аялдар менен балдарды коргоо маселеси кызыл чекке жетип баратат. Тилекке каршы акыркы жылдары зордук зомбулук катталган учурлар көбөйүүдө. Муну айтуунун өзү да оор, бирок бул биздин коом үчүн кечиктирилгис жат көрүнүш. Анткени алсыздарга кол көтөргөн коом эч качан цивилизациялуу коом боло албайт. Биз буга жол бербешибиз керек. Мамлекет катаал чара көрөт, аялга же балага кол салган бир дагы кылмышкер жазадан кутулбайт. Бул мамлекеттин принципиалдуу позициясы. Өлкөнүн 2030 жылга чейинки улуттук өнүгүү программасында аялдарга жана балдарга карата зомбулукту жок кылууга артыкчылык багыттар берилген. Бирок мен дагы кесе айтам, коомдук маданиятты өзгөртүү зарыл. Эч бир салт, турмуш, шылтоо зомбулукту актабайт. Ар бир ата баласына аял затын урматтоону үйрөтүүгө тийиш, ар бир эне кызына ар намысын коргоону, кордоолорго каршы күрөшүүнү үйрөтүшү керек. Ошондо гана ар бир аял заты урмат сыйга ээ болгон, ар бир бала коргоого алынган мамлекетти кура алабыз. Үчүнчүдөн, мугалим менен дарыгерлерди урматтоо кубаттуу өлкөнүн өзөгү. Мугалим улуттун келечегин калыптандырса, дарыгер анын ден соолугун жана өмүрүн коргойт. Бирок бүгүнкү күндө аларга карата орой мамиле, сыйлабастык, кээде ал тургай зомбулук көрүнүштөр орун алып жатат. Бул маданиятсыздыктын жеткен чеги десек болот. Биз бул эки ыйык кесип ээлеринин баркын көтөрүп, баштапкы кадырын кайтарып беришибиз керек. Мамлекеттик органдар, жарандык коом, ар бир үй бүлө бардыгыбыз мугалим менен дарыгерлердин аброюн көтөрүүгө милдеттүүбүз. Анткени балдарыбыздын кат сабатын ачып, баарыбызды дарылагандарга сый урмат болмоюнча маданияттуу жана өнүккөн өлкө боло албайбыз. Ошол себептен 2026 жылдын 1-апрелинен тарта мугалимдердин жана медицина кызматкерлеринин айлыгы дагы бир ирет 100%га көтөрүлө тургандыгын баса белгилеп кетейин. Кече жакында министрлер кабинетинин башчысы Адылбек Алешевич 50%дан кем эмес көтөрөбүз деп жарыя кылды эле. Биз кеңешип, өкмөттүн кече күнү менин кабинетимде кеңешип, өкмөттүн чама чаркын кайрадан карап чыгып, эмгек акыга кошумча бир ставка 15 000 сом өлчөмүндө президенттик компенсациялык төлөм киргизүү менен эмгек акыларын орточо 100%га көтөрсөк болот экен. Ошентип көтөрөлү деп чечтик. Учурда мугалимдердин орточо айлыгы 26 000 сом, ал эми келе жаткан жылдын 1-апрелинен тартып көбөйгөндөн кийин 52 000 сомдун тегерегин түзөт. Мугалимдердин айлыгы негизинен алардын билим деңгээлине, педагогикалык иш стажына, квалификациялык категориясына, аймактын жайгашкан жерине, окуткан сабагына жана жумалык саат жүктөмдөрүнө жараша аныкталат. Шаар жергесиндеги орто билим берүү мектебине педагогикалык орто билими бар, бирок педагогикалык стажы жок жаңы келген мугалимдин эмгек акысы 2026 жылдын 1-апрелинен тарта 36 800 сомду түзүп, салыктык жана социалдык чегерүүлөрдөн кийин колуна таза 31 200 сомдун тегерегин алат. Жаңы келген мугалим, студент болуп бүтүп келген мугалим. Райондук коэффициенти 1,8 болгон, тоолуу алыскы райондо иштеп жаткан жана жашаган 30 жылдан ашык педагогикалык иш стажы бар орто мектептин математика мугалиминин учурдагы эмгек акысы 65 800 сом. Ал эми 2026 жылдын 1-апрелинен тарта эмгек акысы 97 600 сомду түзөт. Учурда дарыгерлердин орточо айлыгы 31 500 сомду түзөт. Ал эми 2026 жылдын 1-апрелинен тарта 62 500 сомду түзүп, колуна баягы чегерүүлөрдөн сырткары 50 000ден ашык сом колуна тиет. Шаар
Шаар жергесинде тажрыйбасы жок, бир ставка менен жаңы иштеп баштаган дарыгердин айлыгы учурда 16.900 сом экен. Ал эми көбөйгөндөн кийин 42.100 сомду түзүп, колуна 35.500 сом алат. Алыскы тоолуу аймакта жогорку квалификациялык категориядагы жана 30 жылдык иш тажрыйбасы бар бир ставка менен эмгектенген дарыгердин айлыгы 91.700 сомду түзүп, колуна 75.700 сомдун тегерегин алат. Учурда артисттердин орточо айлыгы болжол менен 20.700 сомду түзөт экен. Ал эми 2026 жылдын 1-апрелинен тарта болжол менен 46.500 сомду түзүп, колуна болжол менен 39.000 сом айлык алышат. Машыктыруучулардын орточо эмгек акылары көбөйгөндөн кийин 58.900 сомду түзөт, салыктык жана социалдык чегерүүлөрдөн кийин 45.000 сом колуна алат. Ошондой эле техникалык жана тейлечү персоналдын 2026 жылдын 1-апрелинен тарта көбөйтүлүүчү эмгек акысына кошумча бир ставка 5.000 сом өлчөмүндө президенттик компенсациялык төлөм кароо менен орточо 80%га эмгек акылары алардыкы дагы көбөйтүлөрүн белгилейм. Мындай кадам булардын коомдогу ордун бекемдөө жана улуттун өнүгүшүнө кошкон эбегейсиз салымдарын баалоо болуп саналат. Төртүнчүдөн, жол маданияты. Биз жол кырсыктары аркылуу согуштагыдай эле жарандарыбызды жоготуп жатабыз. Ачуу чындыкты айтсам, өлкөбүздөгү жол кырсыктарынын саны мамлекеттик деңгээлдеги проблемага айланып кетти бизде. Анын себептери белгилүү. Көптөгөн жылдар бою айдоочулук күбөлүктөр акчага сатылып келген. Бүгүн ошол коррупциялык, тааныш билиштик каталардын кесепетин көрүп атабыз. Мындан ары мындай болбойт. Келерки жылдан тарта айдоочуларды окутуунун жаңы стандарттары киргизилет, автомектептердин ишине көзөмөл күчөтүлөт, экзамендер так, катаал жана ачык болуп, күбөлүк берүү процесси толугу менен санариптик тартипке өтөт. Рульга эрежени билген, адам өмүрүнө урмат сый менен караган, жоопкерчилигин түшүнгөн жаран гана отурушу керек. Адамдын өмүрү мамлекеттин эң жогорку баалуулугу. Биз аны бардык күчүбүз менен сактайбыз. Бешинчиден, алдамчылык менен күрөшүү. Бүгүнкү күндө алдамчылык эң кеңири тараган жана коом үчүн өтө коркунучтуу кылмыштардын бири болуп калды. Финансылык, мүлүктүк, санариптик, турмуштук алдамчылыктар кадимки көрүнүшкө айланып кетти. Анын айынан адамдар акчасын, мүлкүн, кээде өмүр бою топтогон байлыгын жоготуп коюп жатышат. Мага ушундай арыздар аябай көп келип атат. Алдамчылык үй бүлөлөрдү бузат, мамлекетке болгон ишенимди солгундатат, коомду ууландырат десек болот. Бул жөн гана мыйзам бузуу эмес, бул адамга, анын коопсуздугуна жана бактысына каршы кылмыш. Мамлекет мындайга жол бербегенге толук мүмкүнчүлүгүбүздү колдонобуз, аракет жасайбыз. Контролду күчөтүү, укук коргоо органдарынын ишин бекемдөө жана алдамчылыктын бардык түрлөрүнө катуу укуктук чараларды көрүңүздөр, күч органдары. Мамлекеттик бийлик жарандардын, алардын ишенимине кирип же оор абалдарын пайдаланып, алдап, киреше тапкан кылмышкерлерден коргоого биз элдин баарын коргоого милдеттүүбүз. Мен жарандарыбызды этият болууга, шектүү сунуштарга алданбоого, жеке маалыматтардын жана каржысын бекем сактоого чакырат элем. Алтынчыдан, этностор аралык сый-урматты күчөтүү жана толеранттуулук. Кыргыз эли илгертен бери меймандостугу менен атагы чыккан эл, конок келсе кут келер деген сөз бекеринен айтылган эмес. Бул ата-бабаларыбыздан калган мурас жана бүгүнкү күндө да өз баалуулугун жоготпогон улуттук касиет. Биз көп этностуу өлкөбүз, Кыргызстан дайыма ынтымактын, ички сый-урматтын күчү менен бекем болуп келген. Бирок акыркы кезде коомдо негизсиз коркуу, башкаларды басмырлаган пикирлер пайда болуп жатканы кабатырлантат. Айрымдар ата мекенди коргоо деген шылтоо аркылуу кыргыз жарандары менен чет элдиктердин ортосунда кастыкты козутуп жиберип жатышат. Өзгөчө биздин өлкөгө иштөөгө же бир ири долбоорлорду ишке ашырууга келгендерге асылышып, жада калса аларга басып алуу, таасирди күчөтүү, коркунуч жаратуу деген негизсиз күнөөлөрдү тагууга аракеттер болууда. Мындай мамиле таптакыр туура эмес. Биздин өлкөгө келген инвесторлор булар убактылуу гана. Иштеп келгендер да убактылуу гана.
алар өмүр бою бул жерде калып калбайт. Жумуш бүтөт, кетет. Мына буга чейинки мисалдарды келтирейин. Түндүк түштүк альтернативдүү жолун курду, Датка кеминди курду. Бишкектен баштап Торгартка чейин, анан Көлгө чейин курду. Бүт барын куруп бүткөндөн кийин алар калып калдыбы? Бирөө калган жок да. Виза менен келет, рабочий виза менен. Иштеп бүтөт, кетет. Мына азыркы бүгүнкү жүргөндөр да ошондой болот. Чоң-чоң долбоорлорду иштейт, бүтүрөт, кетет. Алар өмүр бою калып калбайт. Калып калгандарды биз бир күндө тазаласак болот. Биз Россия же Америка эмеспиз, бир учунан экинчи кыйырына чейин көз жетпегидей өлкө болгондой. Айыл өкмөттөн баштап, участковойлордон баштап бардыгын ушу министрликке чейин мен өзүм кошо киришсем, мисалы бардыгыбыз бир күндө тазалап коебуз. Эгерде визасы өтүп кетип жүрсө, же болбосо визасыз кирип алган болсо, биз кенедейин өлкөбүз бат эле бир күндө тазалап койсок болот. Ошон үчүн андай провокацияларга көп алдырып жибербеңиздер.